Ош шаарынын көркү болуп эсептелген Сулайман тоо 1982 жылы коруп калынып, бирок анын аянтын тагдыры ушул күнгө чейин так чечилбей келет. 2015 жылы түзүлгөн комиссиянын жыйынтыгы 3 жыл дегенде чыгып, анын негизинде Сулайман тоонун айланасындагы белгиленген аймак тарыхый археологиялык музей комплексине мөөнөтсүз пайдаланууга берилсин делген. Бул боюнча өкмөттүн токтому да кабыл алынган. Азырынча жалпы аянты 134 гектар болгон жердин 79 гектары Сулайман тоо музей комплексине өткөрүлүп берилди. Алдында ошол белгиленген жерлердеги мыйзамсыз келген курулуштарды алып салуу иштери турат. Сулайман тоо музей комплекси жерлерин кандай кайтарып алат? Мыйзамсыз келген курулуштардын мыйзамсыз экендигин ким тастыктайт жана анын ээлерине компенсация ким төлөп берет? Ушул суроолордун үстүндө бүгүн өңүт берүүбүз болмокчу. Саламатсыздарбы? Берүүнү мен Акылбек Орозматов алып барам. Темабызга ылайыктуу студиябызга конокторду чакырганбыз. Алар менен тааныштырып өтсөм. Сулайман тоо тарыхый археологиялык музей комплексинин директорунун орун басары Хайрулла Убайдуллаев, ошондой эле Ош шаардык мэриясынын социалдык өнүгүү бөлүмүнүн баш кадиси Курманбай Ташбаев. Саламатсыздарбы урматтуу конуктор, студиябызга кош келиптир. Алгач биздин кесиптештер бүгүнкү темабызга ылайык материал жасаган. Анда Экотех инспекциясынын журналисттер менен биргеликте уюштурган Сулайман тоо музей комплексине рейд бар. Ошого көңүл бурсак, андан кийин талкуубузду баштасак. Көзөмөлдөө орган тарабынан сиздерге эскертүү берилет, мөөнөт берилет. Ош шаарындагы Сулайман тоонун тегерегинде жайгашкан курулуштар бузулушу мүмкүн. Учурда мамлекеттик экологиялык техникалык коопсуздук инспекциясы мыйзамсыз курулуштарды аныктап жатат. Тарыхый жайдын айланасында курулуштар тоонун көркүн бузуп жатканы айтылууда. Аль-Маида кафесы бул жери мыйзамдуу, бирок үстүндө турган курулушу мыйзамсыз болуп эсептелет. Эмне үчүн мыйзамсыз? Себеби негизи мына биздин тарыхый музейдин көркү, көрктүү көрүнтүрүш үчүн курулуш 7 метрге чейин мындай болуш керек да. Экотех инспекциянын өкүлдөрү мыйзамсыз делген бир катар курулуштардын жетекчилерине эскертүү да беришти. Алардын катарында Сулайман тоонун жанына салынган Ошордо кафеси дагы бар. Булардын дагы эч кандай уруксаты жок. Жерге болгон укугу бар, бирок курулушу мыйзамсыз. Ал эми Аль-Маида 3 тал кафелери, Белка дүкөнү, самсаканалардын орду мыйзамдуу болгону менен имараты 2 кабаттан курулган. Адистердин айтымында тоону тосуп салынган бийик имараттарга уруксат жок. Бул 2 этаж эмес. Эси ишенбесең, мынанын аркасына чыгып өтүп карасаңар, бул 1 этаж өзүчү. Бул асты подвал. Үстү мына ошого эмне болуп чуңкурунан салынып, үстү ошо 1 этаж болуп курулган. Аз менен арка өтүп көрөсүңөр, өзүңөр да ошону көрүп эмне кыласыңар да. Ошолордун крышасы менен бизки бирдей эле. Өзү 1 этаж, 1.5 этаж болчу. Союз мезгилинде тоонун аянты 134 гектар болгон. Андан кийин түрдүү курулуштарга уруксат берилип отуруп, аянты тарып баратат. Эми акырындык менен тоонун аянты кайрадан кеңейтилгени жатат. Айрым имараттар сүрдүрүлүп, 5 гектарга чейин бошоду. Учурда дагы 12 мыйзамсыз келген курулуштун иши сотко ашырылары күтүлүүдө. Урматтуу коноктор, атайын сюжетте көрүп алдык. Кайрулла мырза, биринчи суроо сизге. Мына Сулайман тоонун аянты аныкталды деп атасыздар. Так аныкталды деп атасыздар. Өкмөттүн токтому чыкты деп атасыздар. Анан эмнеге чейин, буга чейин 82 жылы коруп калган болсо, буга чейин ал маселелер чечилген эмес. Ал маселелер көтөрүлгөн эмес. Эмнеге азыр бул актуалдуу болуп жатат? Ошол 1982 жылы Сулайман тоо ошол 134 гектар аймагы коруп калган мезгилде биздин мамлекеттеги мыйзамдар, закондор таптакыр башкача эле. Анда баардык жерлер мамлекетке тиешелүү болуп, азыркындай приватташтыруу болду кийин мезгилдерде, менчиктештирүү болду. Ошондуктан бул маселе бүгүнкү күндө өтө курушуп кетти да. Ошо 82 жылы кабыл алынган мыйзам 2006 жылы кайра жаңыланган, эгемендүү болгондон кийин 2006 жылга чейин ошо 82 мыйзам боюнча турган. 2006 жылдагы өкмөттүн токтомундагы чийки болуп, ошо коркко алынган чектер белгиленген, бирок же музейге же мэрияга катталсын деген так жери болгон эмес да, коргоо аймакта. Ошондой чийки болуп калгандыктан бул коргоо аймакта мыйзамдуу дагы, мыйзамсыз дагы курулуштар аябай жайланып кеткен да. Андан сырткары мына 2009 жылы ЮНЕСКОго катталган болсо, ага чейин 4 жыл 5 жыл эмгек кеткен да. ЮНЕСКОго кирет экен, дүйнөлүк объект болот экен дегенде элдердин көңүлү дагы Сулайман тоого бурулуш баштайт. Демек Сулайман тоого ЮНЕСКОго кирсе, бул жерге туристтер агылып келет.
Демек ал жерде бизнес күчөт, ал жерде кичинеге 1 метр жер алып калсам дагы деген дагы экинчи бир чоң Сулайман тогу болгон элдердин кызыгуусу арта баштайт да бизнес менен. Андан ЮНЕСКОго киргенден кийин билесиздер, өлкөбүздө бир каргашалуу окуя болуп кетти, июнь окуясы. Ошентип ЮНЕСКОнун талаптарын аткаруудагы бир топ кийинки пландарга жылып кетти да. Эми негизги активдүү иш аракеттерибиз 2011 жылдан башталган. Каттарды жазуу боюнча бизге мына Ушар мэриясы жергиликтүү бийлик колдоо көрсөтүшүп ошо өкмөттөргө жазганын натыйжасында 2013-2012 жылы көчмө жыйын өттү жогорку кеңештин. Алардын токтому чыкты. Андан кийин 2015 жылы акыркы өкмөттүн ведомство аралык комиссиясы эң жемиштүү жана натыйжалуу болду деп эсептесек болот. Эми 2016 жылы мына кечээ жакында кабыл алынган токтомго ылайык, эмне өзгөрдү? Мурунгудан 2016-дан эмне айырмасы бар? 2016 жылдагы токтом толуктоолор өзгөртүүлөр киргизилди. Ага ылайык 79 гектар аянты Сулайман тоо музей комплексине бекитилип берилди. Буга чейин 79 гектар болгондо. Буга чейин ошол 79 гектар жер же Сулайман тоо музейине же мэрияга катталган эле. Эч бир так ээси жок эле да. Ошондуктан биз мыйзамсыз курулуштар менен соттошууда үчүнчү тарап болуп гана катышып турганбыз. Мэрия анан Ош шаардык прокуратурасы арызды берип жүргөн доону. А биз үчүнчү тарап болуп катышып жүргөнбүз да. Азыр эмне негизинде силерге өткөзүп берди бул? Бул жер ошо комиссиянын курамында бардык ведомстволор тиешелүү мекемелер кирди курамына. Ошо мэрия кирди, госрегистр, архитектура. Алар ошо 79 гектар жер таптаза эч бир жага катталган эмес деп туруп аныктагандан кийин анан биздин музейге каттап берди. Токтомдо дагы ошол комиссиянын сунушу негизинде деп жазылып турат. Түшүнүктүү. Кумайман мырза, мына Сулайман тоо ЮНЕСКОго киргенден кийин ал жерде эч бир курулуштар болбосун деген талаптар коюлган да. Бирок андан кийин деле курулуштар болгон экен. Эми сиз мэрияда көп жылдан бери иштеп жүрөсүз, кабарыңыз болсо керек. Мисалга алсак, бул Алмайда кафеси дейт, ошол экотех инспекциясын жүргүзгөн рейтингде ылайык. Ошордо сыраканасы дейт, баклабачы түрк шириндиктер дүкөндөрү дагы башкалар. Ушул сыяктуу көп дейт. Ага ким уруксат берген? Биринчиден сөздүн баштарынасында Сулайман тоонун ыйыктыгы жөнүндө Абдырашит Турбаев деген чоң акын аксакалыбыз болгон, ушул сөз менен баштасак, төрт сабырлыгындай айтылат да, ак боронун абат жээгинде кыргызымдын кымбат жеринде Сулайман тоо ыйык ош бирим дем күч берет дайым элиме деген төрт татынакай бири бар. Ушу Сулайман тоо биздин символубуз, биздин ыйык жерибиз. Анан аны кандайдыр бир башка нерсеге айлантыш биздин мэриянын, биздин мэрибиздин эмеси жок, ниети жок, негизде жок бул нерсе. Мына 2007 жылга чейин көп нерсе берилип кеткен экен. Анан кийин мына өзүңүздөр көрдүңүздөр, жакын ортодо эле мына 2014 жылы эле жанагы эмен остановканын жанындагы чоң кафени буздук, туурабы? Мына биз алуусун жетинчи мыйзамдын негизинде иштерди жүргүзүп атабыз. Айдар атаны билесиңер, абдан чоң прибыль берип турган чоң нерсени бирөө приватташтырып алган экен, ошону буздуруп эметтик. Бардык нерсе мыйзам ченемде болот. Бул азыр биз мыйзам талаасында жашап атабыз. Биз мына өкмөттүн токтомуна сүйүнгөнүбүз эмне деп болду? Азыр ошол баягы орусча айтканда хозяини аныкталды да, булардын кожоюну мына биздин Сулайман тоо музей археолог музей комплекси болуп калды. Эми булар түз доо арыз берсе болот да, мурун прокуратура гана берчү. Мына эр туура эмес болуп калтыр деп. Эми булар өзүнчө субъект болгондон кийин красный книганы булар алгандан кийин булар прямой сотко бере алат. А мурун же биздики эмес, же булардыкы эмес болгон. Анан эми жана сиздин сурооңузга так жооп бере албай аткан жерибиз ушундан да, 2007 жылы кандай жагдай болгон, кандай учурда болуп калган ал нерселер. Эми аны биз убакыт көрсөтөр, бирок биздин мэрибиздин так позициясы, мына ал киши бизде 14 жылдан бери иштеп атат, бир дагы эме берилген жок. Деги эле ошо 2007 бери берил элек, анда уруксат берил элек деген жери бар. Бирок биз үмүттөбүз, мына Кайрулла мырза туура айтып атат, мындан ары андай нерселер болбойт. Туура эмес берилген нерселер болсо, туура эмес баардыгы тең мыйзам ченемдүү болот. Аларга кандай компенсация берилет маселеси дагы мыйзамда каралган.
На бизге жеткен маалыматтар боюнча акыркы 2007 жылдары ушу берилгенде өтпөйбү? Кандай тарзда жүргөн? Сиз ошол жерде жооптуу кызматтарда жүргөнсүз, маалыматыңыз болуш керек сиздечи? Маалымат мындай болгонда эми баягы бул ушул кезде баягы Ош күйү заман эле анан жанагындай бир чоң-чоң завод фабрикалардын бардыгын менчиктештиргенден кийин ошондой жерлерге буйрук кыза баштаган чоңдордун. Баягы колунда барлардын ошондой бир эң алган жерлер деп ошого жанан ЮНЕСКО аны эртең кирет, бүгүн кирет дегенде ошондой башталган. Эми азыр мен өтүп кеткен баягы ошол кезде иштеген жетекчилерди жамандагандай болбойт. Бирок коомчулукта ушундай пикирлер бар да. Ошол жерде мисалы үчүн мечит курулган. Бул мечиттин курулушун бүт коомчулук колдогон. Сулайман тоо мечити татынакай жерде турат. Бул мечит бузулбаса керек. Бузулбай турган объект болуш керек. Себеби аны өкмөт акча чыгарып берген жок. Аны ар бир адам эметкен. Муну ушундай үгүттөп атат да биздин эмебиз. Ал эми жанагы бизге бир торг монтаж деген бир контора бар. Алар мурун союз убагында бир калып кеткен. Аны биз баягы 2000-чи жылы Сулайман тоонун Ош шаарынын 3000 жылдыгында курчаганбыз. Коргон кылып темир тосма кылып курчаганбыз. Ошол ичиндегилердин баардыгы азыр эми автоматический буларга өтүп атат. Ошон үчүн мүмөлөр кайрылуу принципиалдуу жүрүп жаңынан эми жетекчилер да алмашкан турат. Ушул өмүттө силер дагы бир татынакай иш алып барсаңар анан бизге тийиштүү мыйзамдуу нерсе болсо аны биз чечебиз. Бирок мындан ары мен ошо айтмак Тилдибаевдин позициясы ушундай. Эч качан бир мыйзам бузууга жол бербейбиз. Эми баягы Айтматов Тилдибаевдин мурун болгон нерселерди азыр биз критикалансак туура эмес болуп калат. Кичине нийти кичине болуп калат. Тоңго терин айтканда мына ошол 2007 жылга чейин көп жерлерге уруксат берилди деп атабыз. Ошол шаар жетекчилеринин ошол убактагы жергиликтүү бийликтин башчыларынын уруксаты менен гана берилген да бул жөн жайдан болбойт да туурабы? Биздин азыркы күндө коргоо аймакта 4 объект боюнча соттошуу жүрүп атабыз. Бул ошол Ошордо, Ак Өргө, Ошторг монтаж анан туруш ичимдиктери дүкөнү боюнча алардын жери ошол тарыхый маданий мурастарды коргоо жана пайдалануу мыйзамы боюнча муниципалдык ошол жергиликтүү бийлик токтом чыгарарда тиешелүү органдар мурда башка аты болсо азыр маданият министрлиги ошонун макулдугу керек. Макулдугусуз берилип кеткен да баягы жерлер. Эми билесиздер да мэриянын аппараты болот, алар токтомдорду даярдайт. Анан ошондо эми арасында коюлуп кеткен болушу мүмкүн, бирок ал токтомдорду биз жокко чыгардык бүгүн. 3 токтомду. Эми процедура боюнча ошол токтом жокко чыккандан кийин ал жердин көчүрүү боюнча бөлөк сотко берилиш керек экен. Ошондо анан тагдыр чечилет. Кимге күнөөлүү мэрия күнөөлүү болсо мэрия төлөйбү компенсацияны же компенсация төлөнбөйбү ошо сот аныктайт экен ошол жерде. Азыркы учурда ушул аймакта 500 жакын мыйзамсыз курулуш бар деп атат, туурубу? 500 жок болсо керек. Мындай бүгүнкү күндө ошо 134 гектар аймактын ичинде 500 жакын курулуш бар. 500 жакын. Ош шаарына тиешелүү 500, Кара Суу районуна тиешелүү 63 турал жай бар. Ошонун канчасы мыйзамдуу, канчасы мыйзамсыз азыр? Алардын эң баягы негизги мыйзам бузгандары 4-төө, алар сотко берилген. Анан 30га жакын үй тоо менен чектешкен үйлөр тоонун түнүк тарабында. Алар өзүнүн белгиленген чегинен кошумча жерлерди ээлеп алган тоо тарапка көздөй. Тандыр куруп алган, сарай куруп алган. Ошо 30га жакын үй ошо Ош шаар архитектурасы тарабынан эскертүү берилип, алар жылдырышты. Эле болгон жерлерин алар дагы мыйзамсызга кирип кетет да. Мисалы үчүн тоонун түндүк тарабындагы капталдан казып кирип эле үй салгандар да бар. Казып киргендер бар. Ошол өзүгө мамлекет 500 ичиндеги да үйлөр бар болчу жерде. 500 барго ошондон ашып кеткен үйлөр бар да. 500 үйдүн баардыгы мыйзамсыз эмес. Алар эми келечекте мамлекет өзү байып калса аларды коргоо аймактан көчүрүп ал жерге өзүнчө Сулайман тоого шайкеш келген атайын ошол археологдордун, тарыхчылардын сынынан өткөндөн бир долбоорлор ишке ашышы мүмкүн да. Эс алуу жерлери болобу же эски типтеги имараттар курулабы ошолордун ордуна. Азыр мисалы үчүн Сулайман тоонун түнүк тарабына кол өнөрчүлөр көчөсү деген бар. Орто кылымдагы Ош шаарынын Алибастрова ошол жердин биздин министрибиз жеке демилгеси менен Султан Жумагулевичтин регенерация проекти иштеп чыгылып атат.
Ошо шаардын гемплан иштелип чыкканда дагы Сулайман тоонун курганагы калтырылды да. Бул жердин гемплан дебейт, регенерационный план иштелип чыгат. Тоонун тегерегинде кандай курулуштар болуш керек, кайсыл курулуштар чыгып кетиш керек. Ошо регенерационный планда мисалы үчүн Ош мамлекеттик университетинин апшиттары бар. Зеленхоз участогу бар, бул жагында чек ара кызматы бар, алар келечекте чыгып кетиш керек. Ошондой келечекте? Келечекте, 100 жылдан, 50 жылдан кийин мамлекеттин күчүнө киришине карайт да. Азыр биздин чыгармачылыкты атайын инфографика жасаган, анда ушул так көрсөтүлгөн кайсыл жерде мыйзамдуу, кайсыл жерде мыйзамсыз курулуштар бар. Ушуга көңүл бурсак, андан кийин талкуу козгойбуз. Сулайман Тоо Корук аймагынын чек арасында Кыргыз Республикасынын мыйзамдарына каршы салынган курулуштар. Сулайман Тоонун түндүк тарабында Ош шаарынын жашоочуларынын короосундагы кызыл сызыктан өтүп кеткен үйлөр. Сулайман Тоонун батыш тарабында Альмаида ишканасы, Белка соода комплекси, Үч тал самсаканасы. Алардын жери мыйзамдуу, имараттарынын курулушу мыйзамсыз. Сулайман Тоонун чыгыш тарабындагы Баклавачи түрк шириндиктер дүкөнү, жеке менчик Чакан соода дүкөндөрү, Ак өргө кафеси, Алымбек датка эс алуу багындагы оргума. Сулайман Тоонун түштүк тарабындагы Ошторг монтаж ачык акционердик коомунун ишканасы, Ордо кафеси. Мына урматтуу коноктор, графиканы дагы көрүп алдык. Графикада ал жерде ушул атайын органдардын берген маалыматына таянабыз биз. Биз өзү чыгарган бүтүн эмес. Бул Алымбек датка деп атат. Ак өргө, мынагы катар түшкөн дүкөндөр, Ош мамлекеттик университетинин артында катар түшкөн, анын артында да кошумча жерлер кошулуп кетиптир. Бул жерде айрым КТРК телекомпаниясынын имараты бар деп атат. Ошордо эски имараты, Ошордо, Ошторг монтаж, Белка, Алмаида, ушул сыяктуулар да. Биздеги ведомство арал комиссиянын иштин жүрүшүндө биз мыйзамсыз курулуштар менен күрөшүүдө эки этапка бөлгөнбүз. Биринчиси баягы 2006 жылдагы токтомго чейинкиси жана 2006 кийинкиси деп. Биз азыр биринчи этапта 2006 жылда өкмөттүн токтому чыккандан кийинки белгилеп кеткен жерлерди биринчи этапка койгонбуз. Азыр баягы КТРКнын зданиясы ал мурдатан бери бар. Алардын тагдыры аларга сөзсүз түрдө комиссияда белгилеш керек, аларга мурдатан кол келинген да. Андан кийинки мына жер мыйзамдуу, бирок курулуш мыйзамсыз дегендер. Алардын курулуш иштери ошо кийинки эле жылдар 2010 жылдан кийин курулган да. Азыркы катар Астанокмодагы дүкөндөр, Алмайда кафеси, Белка кафелери алардын жери мыйзамдуу, бирок үстүндөгү курулушу мыйзамсыз. Ошо курулуштун архитектура гана уруксат бербесе, маданият министрлигинин дагы макулдугу керек. Себеби анын сырткы дизайны, көрүнүшү, анан бийиктиги, ошол Сулайман тоону тоспогудай ага шайкеш келгендей деген талаптар бар да. Биз ошо архитектурадагы биз менен тыгыз байланышты иштеп, бийик курулган, эки этаж курулган үйлөргө ошо эскертүүлөрдү берип, ай сайын биз азыр токтомдун негизинде өкмөткө отчет беребиз. Демек ал жерни азыр курулган имаратты бузуш керек да, аны силерди менен маданият министрлиги менен макулдашып туруп башка имарат курса болобу? Башка имаратты ошо биздин ген планыбыз регенерациялык план бүткөндөн кийин ошолор курулуш керек. Регенерациялык план деген ар бир тоонун чарчы метри ошол ген планга кошутуп түзүлүп чыгылат. Туристтер кайсыл тараптан кирет, аларга кандай шарт түзүлүш керек. Ошондо ошо Сулайман тоонун инфраструктурасы эң сонун абалга келет. Азыр сиздердин алардын ээлерин айттыңыздарбы? Ошондо талап бар деп эмне деген жооп беришти алар? Биз ошо 2015 жылы ноябрда түзүлгөн болсо комиссия. Биз ошо ноябрь айында бир рейд жүргүзгөнбүз. Айрыкча 2016 жылы февраль-март айларында ар бир үйдүн ошол ар бир имараттын ээлерге барып ИКТ инспекция, архитектура өзүнүн эскертүү баракчаларын берген, көпчүлүгү түшүнүү менен кабыл алган. Бирок алдыбызда дагы көп иштер турат да. Себеби бардык эле мыйзамды биз билгенбиз, укпаганбыз дейт, архитектура биз уруксат берген эмеспиз дейт. КТРКда силерге тийишкен деп атабыз. КТРКнын эски зданиясы бул мурун союз мезгилинде курулган да. Анан биз аларга жаңы имарат куруп бербедикпи, билесиз да. Азыркы турган зданиясы туурабы? Бирок алар көчкөн жок. Мынакей жөнөкөй эле мисал да. Убакыт саты келгенде аны мынакей силерге бөлгөн деп туруп, биз дагы аны мыйзам чегинде метебиз.
Мына биз мүмкүнчүлүк мына хозяин турат, бул да медет. Чүнкү Кумалай мырза, демек ал маселе чечилген. Андан сырткарыда бул жерде таластуу жерлер турат. Уруксатты берген ошол 2007 жылга чейин баары бир жергиликтүү бийлик уруксат берип жатат. Эми алардын тагдыры кандай болот? Башка жака көчүрүсө компенсация маселеси кандай болот? Себеби жеке ишкерлер компенсация сурашы мүмкүн. Ким төлөп берет, же жер таап берилеби, же компенсация төлөп берилеби? Бардыкты биз башына барып айтпадык го. Бардык нерсе мыйзамдуу нерсе болот. Эгерде бул баары бир сот аркылуу иш кылышат. Аны баарыбыз тең түшүнүп турабыз. Сот кандай чечсе ошого баш мойнсунабыз. Себеби мисалы үчүн мына биз жөнөкөй эле мисал жанагы телевидениянын зданиясын башка куруп бердик, алар көчкөн жок. Баягы аны склад кылып алышты, мына таптакайы билесиң. Эми ал ошо мыйзам жолунда мына буларга эми өзүн тартибине келтирет. Ал эми жанагындай бир компенсация берилеби, баардыгы мыйзам чек. Эгерде алар чын эле мунча акча кетти, мынча десе, алар эки тарапты бирдей сот карап туруп, сот чечет мына маселени. Түшүнүктүү. Айрыла мырза, мына тоонун түштүк тарабындагы кафелерди дагы, курулуштарды мыйзамсыз деп жатабыз, бирок ошонун жанында эле аскерий бөлүгү да бар да. Ал жерде дагы бийик имараттар, үйлөр бар, алардын тагдыры кандай болот? Чек ара кызматын бул ошол мурда союз убагында түзүлгөн советтер союзу мезгилинде алар эгер келечекте мамлекетибиз бутка туруп алар ошол шаардан көчүрүлмө кылганда ошол жер Сулайманов автоматтык түрдө өтөт. Ал эми убакыт чечет да менинчи. Демек силерге өтөт. Себеби куруктун чектери 79 гектар менен гана чектелип калбайт. Бара бара ошол Сулайман тоонун тегереги байыркы Ош шаарынын жүзү ошол жердин тарыхый бир зона болуп калат да. Самарканд, Хива, Бухарадай ошондой кварталдар болгондой эле Сулайман тоонунун ошол 134 гектар аймагы эч бир жаңы курулуш жок, эски Ошту элестеткен Жибек жолунун боюндагы Ош шаары катары сакталып калыш керек да. Мына 14 гектар дагы эс алуу паркы дагы бар экен бул тизмеде. Анын тагдыры кандай болот? Мен билишимче бул мэрияга караштуу э. Бизге караштуу, мен эметпейбиз, биздин жанагы жашылдандыруу жана көктөндүрүү комбинаты бар, ошого караштуу болуп турат. Анан байкасаңар, ал жерде мына капиталдык курулуш жок. Бош үйлөр турат, турабы? Этнографиялык борбор деп турат. А дагы өзүнчө бир музей. Ошол мисалы үч этаж бош үй турат, байкасаңар. Манас миң жылдыгында, Манас эпосунун миң жылдыгында Тарас Калпаров тиккен ошону коюп койгонбуз. Ал жерде легкий конструкция деп коет. Ал жерде капиталдык курулуш жок. Бу болгондо эмес. Эгерде аны тагдыр эмне болот эмес, ал жер биздин шаарыбыздын көркүнө көрктүк кошуп турат. Ал жерди ошондон калтырсак деле болот. Анан биз ЮНЕСКОдон өкүлдөр келгенде айтсак, буларга мындай буларга претензия жок деп айткан. Мына айтып берсин кайрылма. Фонтандын аймагы мурда Сулайман тоо музейине карап турган. 2009 жылы Сулайман тоо ЮНЕСКОго киргенде мамлекет тарабынан бюджет бөлүнүп, түстүү ургума курулган биринчи жолу Ош шаарында. Бирок ошо курулуп жатканда дагы талаш тартыш маселелер болгон. Себеби ошо адистер бул жерге ургума курулса элдер өтө көп келет. Сулайман тоо ошол эле мезгилде көп түнү дагы чыгып тоого жабыркашы мүмкүн, краска чачат, мусор таштайт деген эмне болду деген да. Анан ал жер мэрия ошо фонтан кургандан кийин талаш болуп калган. Фонтанды ким иштетет, музейби же мэриябы? Жогоруда айтып кеткенде ал жер пока китеби жок эле да, косар китеби азыркындай токтому жок эле. Ошондо ал жер 2009 жылы курулган болсо 2012 жылы мэриянын токтому менен муниципалдык менчикке өткөрүлгөн. Ошо фонтандын өзүнүн аймагы. Бунун тагдыры дагы комиссияга эмне киргизилген? Бул эми мамлекет мэрия дагы бул мамлекеттин бир структурасы, бул сот эле эмес, мындай түшүндүрүү жолу менен гана мындай келишип алабыз деп комиссия калтырып койгон ал жердечи. Азыр Алмекатта комплекси бул биздин коноктор, шаардыктар топтолчу, туристтер топтолчу чоң жерге айланды, бирок ошону менен катар эле ал жерде майда барат дүкөндөр да аябай көбөйдү да. Бул дагы таасир этпейби? Аябай акыркы бир эки жылда ушунча саны көбөйүп кетти да. Аны дагы иретке келтириш керек. Ошо келтириш керек эмес, келтиресиз. Биз эми сунуштарыбызды беребиз дайыма мэриягачы. Ар түрдүү мындай көрүнүштөгү бир сырткы дизайны төп келбеген көбөйүп кетти чындыгында. Иретке келтириш керек. Азыр муниципалдык башкармалыкка карай турган болсо, ал дүкөндөр да силерден уруксат алып анан курулабы? Майда барат дүкөндөрчү. Тегерети ушул оргуманын тегерети аябай көбөйүп кетти. Мурда саналуу гана болчу эле, өзүңүз да барып байкасаңыз керек. Ошо биздеги жанагы биздеги көрктөндүрүү жашылдандыруу комбинатынын эми карамагында болгондо үчүн ошол ошолордун жетекчи гана чечип атат. Ал жерде бирок капиталдык курулуш жок, туурабы?
Сулайман тоонун көркүн буза турган, кандайдыр бир жагымсыз акыбал келе турган, же ЮНЕСКОнун талабына жооп бербей турган курулуш жок. Мен дагы айтам, себеби кээде бир иш чаралар болуп калганда коюп коюп анан бираздан каралып кетип атышат. Туурабы? Мына ушундай болот. Стеллаждарды коюп коюп атышат, жана секонд хат боюнча дагы мындай эми коюп коюшуп бираздан каралып кетип атышат. Ал убактылуу гана нерселер да. Караоке коюп коюптур. Анан ар түрдүү баягы ырдаганда билесиңер да, ал жерде профессионал ырдабайт да. Ар түрдүү кыйкырып ырдагандыктан анан кат менен кайрылсак алды түшүнүү жолу мененчи. Ал биз менен эмнеге барышат жолгочу. Бирок келечекте баары бир ал жерлер Сулайман тоонунун карамагына өтөт да, комплекс болупчу. Өттү да. Жок, ал жер кирген жок да 79-гачы. Навай көчөсүндөгү тоо менен жакын жайгашкан, ошол 134 гектардын ичине кирген үйлөрдүн тагдыры эмне болот? Мисалы, айрымдар эски, эгер үй ээси жаңыдан башка үй курам десе уруксат берилеби же бузулган бойдон калып кетиш керек? Ал жердеги үйлөр Сулайман тоонунун бир компоненти катары кирип калган. ЮНЕСКОго катталып жатканда кол өнөрчүлөр көчөсү ошол жилой квартал деп коет. Алардын үйлөрүнүн сырткы көрүнүшү, келбети баягы мен жогоруда айтып кеткендей регенерациялык пландын негизинде иштелип чыгат. Ар бир үйдүн сырткы көрүнүшү кандай болуш керек, бийиктиги, ошол элдер өзүнүн үйүндө жашай берет. Ошол жерде усталардын династиясы бар, жергерлер, темир жыгач усталар бар. Алар азыр өтүкчүлөр бар, алар атадан балага өтөт да ал жердечи. Ошо династиялар азыр жоголуп кетүү коркунучунда турат. Алар ошол продукциясын эч ким албайт, алар башка коммерциялык иштерге өтүп кеткен. Биз ошо кварталды кайра жандандырсак регенерациялык план негизинде. Көпчүлүк ойлошот да ошо үйлөрү сүрүп таштайт экен, ошол паркура деген дагы сөздөр чыгып атат да. Жок, биз ошол көчөнү биз сактап калышыбыз керек. Ошол жердеги элдер колдонушта жашап калыш керек. Эмнеге дегенде ал жанагы чободон жасаган атабыздан калган кесиптер унутулуп баратат да. Аны ошол жарыйып атпайбы, министрдин атайын буйругу менен ошону кайра калыбына келтиресиңер деп атат. Ушундайбы? Ал жерде чын эле өтүкчүлөр болобу, зергерлер болобу, көмүрчүлөр болобу, ошолордун баарын кайра өзүнө келтирсек биздин бул тарыхыбыз. Бул биздин тетиги ата мурасыбыз буларды. Биз муну ордунда калтырыш керек. Ал жана Сулайман тоонун музейдин концепциясы менен бап келишип атат, туурабы? Кайрылла мырза, мына акыркы кезде биз угуп эле атабыз, коомчулук талкууга алып жатат. Музей комплекске келген жаңы жетекчи менен өз ара кызматкерлер ортосунда терешүүдө болуп жатат дегенчи. Ушул пикир келишпестик болуп турганда өкмөттүн ал токтомун ишке ашышына кепилдик барбы? Биринчи ич ара маселе чечилиш керекпи? Эми ич ара маселелерибиз тиешелүү биздин жетекчилерге жазылган көйгөйлөр ошо коллектив тарабынан ал комиссиялар келип өз жеринен таанышып кетишти. Кудай буюрса ич ара маселелерибиз уже чечилип бүттү. Негизи эле бул жетекчи менен болгон коллективдин ортосунда болгон да. Бул токтомдун аткарылышын бир эле биз музей эмес, мына жергиликтүү Ош шаардык мэриясы, ошо Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн ошол улусунда өкүлчүлүгү баарыбыз биргеликте аткарабыз ал токтомду. Ал эч кандай тоскоолдукка же эмнеге калбайт. Бул Бишкектеги тиешелүү органдарга биз иш чаралардын планын жакын арада жөнөтөбүз, бекитип мына Ош шаардык мэриясында атайын ушул токтомдун аткарылышы боюнча жыйын өттү. Жыйындын акырында комиссия түзүлдү кайра эле. Ошо комиссия баардыгыбыз биргеликте иштей беребиз. Музейде дагы күнүмдүк иштерибиз эч качан токтогон жок. Делегацияларды тосуп атабыз. Кечээ эле мына Өзбекстандан делегациялар келишти. Эч кандай бир тоскоолдор болгон жок. Кайрылмырза, суроо могу жаңы жетекчи келгенден кийин музей комплекске түшкөн ошол каражаттын көлөмү да көбөйгөн дейт да. Бул чынында ошондойбу? Канчага көбөйдү? Мурда канча түшчү эле, кийин канча түштү? Бул Сулайман тоо музей комплексине атайын эсеп бар. Сулайман тоого келген көрүүчүлөр, туристтерден түшкөн акчанын суммасы жылына орточо эсеп менен 3-4 миллион сомдон түшкөн. Анан эми азыркы жетекчибиз келгенден кийин ушу 2 миллионго көбөйдү деген прогноз болуп атат да. Бул ар түрдүү факторлорго байланыштуу. Бул аба ырайынын болушу, мисалы үчүн 2016 жылы жаңчыл келген күз мезгили,
2017 жылы арай жакшы болду. Анан сыркары Өзбекстандын чегерасы ачылганда чоң таасир берди. Мисалы үчүн азыр күнүнө биз мына көрүп атабыз. Кокондон, Намангандан келген ушул келгенде көз жаш менен төгүшүп канча мына чегералар жабылып кайра ачылгандын дагы чоң таасирлери бар да. Демек бул жетекчиликтин эч кандай салымы жок деген бул. Бул дегени салым жок деген эмес. Бул ошо ар түрдүү ошо факторлорго айтып кеттим. Эгерде буга чейин ошо түшкүн ашыларды жеген, ичкен деген болсо, ал боюнча канча органдар текшерип кетти же ошо фактылар болуш керек да. Эгерде буга чейин жеп жүргөн болсо 2 миллион сомдой акчанычы. Факт жок. Бирок жогоруда айтып кеткендей, музейге атайын бул заводдогудай план коюлбайт. Биз ар түрдүү эмеден багыттан көз карандыбыз. Мисалы, саясий абал тынч болсо дагы көбөйө берет келген туристтердин саны. Бул саматоонун жетекчилигинен же өзүнөн эле зависит этпейт да акчанын түшүшү. Курманбай мырза, эми азыр сиз айтып жатасыз, баардык маселе сот жолу менен чечилет. Сот эмне деген чыгарса, өкүм чыгарса, биз жооп аткарууга даярбыз деп. Эми мурда мэрия жерди өткөзүп берген. Эми азыр сот процесси жүрүп жатканда мэрия кайра талашса керек. Биз мыйзамдуу эле бергенбиз деп же талашпай мындай музей комплекске. Сиз өзүңүз сот процессине катыштыңыз беле негизи? Катышкам. Вот сот эки тарап деген угат да. Бизди да угат, аларды угат. Доочу тараптар да, баягы жабырлануучу тараптар да угат. Анан ошого жараша чечет. Сот бийлиги деген өзүнчө бийлик. Мына аткаруу бийлиги, мыйзам чыгаруу бийлиги, анан сот бийлиги деп биз алар ичине киргизе албайбыз. Бирок өзүбүздүн талабыбызды биз да талашабыз. Бизде дагы өзүбүздүн юристтерибиз бар. Айтайын деген ой ошол жанагы экотех аныктап чыккан мыйзамсыз деген имаратта дагы калып кетпейби? Ошол эле оштор монтаж дегенчи. Мен дагы ошол айтам, аны да мыйзам чечет. Эгерде ал чындыгында эле мыйзам түрүндө абдан так баардык ордорду менен болсо калдык калат ал. Эч кандай андамындай жок. Бирок чындыгында эле аярда мыйзамсыз куруп алган болсо, бармакбасты көз кысты болсо, аны ага биз жол бербейбиз. Рахмат урматтуу коноктор, келип өңүттүн суроолоруна жооп бергениңиздер үчүн урматтуу телекөрүүчүлөргө эскертип өтөйүн. Бүгүн биз Ош шаардык Ош шаарындагы Сулайман Тоо археологиялык музей комплексине караштуу жерлердин мыйзамсыз, мыйзамдуу экендигин аныктадык, талкууладык. Студиябыздын коноктору Сулайман Тоо тарыхый археологиялык музей комплексинин директорунун орун басары Кайрулла Убайдуллаев, ошондой эле Ош шаардык мэриясынын социалдык өнүгүү бөлүмүнүн башкы адиси Курманбай Ташыбаевтер болду. Ыраазычылык билдирем. Ушуну менен өңүт программасы жыйынтыкталды. Саламатта калыңыздар.